bir Kırgızstan silkinip bir butuna turar gezdi. Eldin arasından, yol bolsa şu komandanın arasından satkınlar çıkat eken. Orusçası predatildir. Bul predatildin biri. Alımkadır Beşen Aliyev. Alımkadır Beşen Aliyev de aytardım. Bul kişi cumuşka gelgenden beri prezidentin işenimine girip anın atın satıp memleketteki en manülü sanalgan salmatık sakto tarmağın jalpı sistemasını talkala putmayı oldu. Tuğandar, men uaktın tardığını eski alıp ancağımın çele faktalarga tayanıp aytıp eteyin. Birinci, ötkendökü sesiyada aytkan, bul primoy sviyazının sopı gidip, men her bir sözümü znaçogu joksuz dağı dalildep joop berip jürgen jigitmin. Deputat bolongo çeyin dağı. Bul Alımkadır Beşenaliyev OPG menen tığız baylanışta ekendigin bul uyalbastan meni sotko berdi. Al aytti. Gippokrattın antın içkem, oşon üçün mana kelgen kılmış tüynösünden bolup başkasından bolup men operasiya kılganga majburmun deydi. Kırgızstan'da mıyzan var. Ar bir kılmış mol jerde generaldar oturastar. ДТП олову, ножевое ранение олову, огнестрельное ранение олову, он должен фиксироваться правоохранительными органами. Немедленно должен сообщаться Минздрав тарабынан. А бул үйүнө бекитип, көрүнгөн жерде операциялар жасап, ал Гиппократтын антын эмес, ал акшынын долларына жасап жүргөн ал операцияларды. Элдин башын айландырбасын. Эч кандай misalı 47. kolonya menen Met Akademiyanın ortosunda kelişim bolgon dep aytti. Mına men kolumda Beşen Aliyevtin da katı turat, mol jerde rektör Kudaybergeniptin katı turat, men zapros jiberdim. 47. kolonya menen Met Akademiyanın ortosunda hiç kandai kelişim tüzgön emes. Al bergen interviusunda aytıp atat, men kelişimdin negizinde operasiya kılıp çelem dedi. Jalgandı başka jakka barıp aytsın. Andan keyin ошол эле учурда бизде маркум болгон Дөө Чыңгыз деген ОПГнын лидери болгон ысык аталык ушул Дөө Чыңгыздын балдарынын бири азыркы кезде министрдин оң колу болуп кеңешчиси болуп отурган Ринат деген жигит бар, Мавлянбай уулу. Эгерде фамилиясын мен тактаганга аракет кылдым. Алянбай уулу Ринат, бул жигит өмүрүндө көз сужбада иштеген эмес. Болгону зубной техник. Бирок Алымкадыр Бешеналиевдин 4 замминистрине карабастан жалаң кадр маселелерин жана башка чорный иштерин ушул жигит аркылуу бүтүрөт. Суд мед экспертизалардын, урматтуу мал жерде отургандар, сыйлап сүйлөбөй турсаң, суд мед экспертизалардын справкаларын баарын Через ОПГ-лардан келген түшкөндөрүн ошол Ринат бүтүрөт. Убагында Азиз Батукаевди медициналык жасалма документ менен Кыргызстандан сопровождение кылып чыгарып жиберген болчубуз. Эч кандай кепилдик жок азыр соттук медициналык мафиянын аркасынан ОПГ-лардын чыгып жаткандыгы. Ошондой эле бул Ринат министрдин советниги. Активдүү ОПГ-нын мүчөсү Момунов Мамазыр Орунбекович деген мурда көп жолу кылмышка жоопко тартылган, оор кылмыштарга ОПГ-нын активдүү мүчөсү. ОПГ-лардын зоналарда, түрмөлөрдө маселелери болсо ушул бала аркылуу Ринатка чыгышат. Ринат министр менен соответственно керектүү справка, керектүү кагаздардын баарын даярдап беришет.